Askarbek Janybeков kim? Kança biznesi bar? Kanti uşuğa jetti. Menin ayıl çarbasında ile biznesim bar. Saken bilet bar, görgön bu iş. Reportaj kılgan kança jol. Aran arda ile boluş kerek, bizden çarbağa bar, görgöndör. Tüp tüzele jerden, talkalangan bazdı satıp alıp, oşo jerde, bugünkü günde Kırgızstan'dagı en aldıñkı agrokompleks tüzgönge jetiştik biz. Üybülöbüz menen. Al jerde asıl tukum jılkı, asıl tukum koy, asıl tukum uy, oku borboru, bağbançılık. Bir söz menen aytkanda, men jön ele süylöbөй, айткан сөздөрүмдү турмушка ашырып, ошол чарбамдын базасында Кыргызстандын айыл чарбасынын кичинекей моделин түзгөнгө жетиштим. Бул менин сыймыгым. Эч бир квадратный метр имарат жер приватизация кылган киши эмесмин мен. Бүгүнкү күндө 1 гектар мамлекеттин ФПС жеринен иштетпеймин. Ошол жерди белгилеп кой. Асыл тукум чарба бар, асыл тукум завод бар, үйрөнчүлүк чарба бар. Ошолорго жер берилиш керек. Бирок биздин чарба бир дагы гектар пайдаланбайбыз. Себеп Сапар, маган эч ким жүзүмө карап, урматтуу Аскарбек Сапарбекович, урматтуу министр, сиз туура эмес кылдыңыз деп айта албайм.